Жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Урматтуу көрүүчүбүз, азыркы учурда Манас районундабыз. Май айылында бул жерде сөзсүз түрдө Көкбөрүнүн дагы бир мыкты спортчусу бар. Норуздагы 21-мартта бул спортчунун, бул Көкбөр үчүн ушунчалык жылдыз жанды, көпчүлүктү суктандырды. Ошолордун катарында мына мен дагы бармын. Бул ким? Ооба, жалпыңыздар билгендей бул Месси. Тагыраагы Өмүрбек Эсен уулу менен бүгүн биз маектешебиз. Жалпыңыздарга жагымдуу көрүү. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Эсол жакшы. Жакшы. Аман эсенби? Жакшы бар. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Мен да сиздерди көргөнүмө кубанычтамын. Той кут болсун. Мына ушундай болуптур, сонун жаңылык болуптур. Кечээ күнү эле Жалалабадтагы 9-майга карата Көкбөр турниринен келгенден кийин эле үйүндө бир сонун жаңылык болуп, той болуп. Сен эмес бирок? Мен эмес, мен бир тууган байкем. Үйлөнүп. Кезектеги сенбеми очередь? Буюрса. Качан? 1-2 жылдагы буюрса. Иштеш керек да. Ооба. Жалпы көрүүчүлөргө баягы Өмүрбек Эсен уулунан интервью алгылачы деген бир канча комментарий болгон да. Анан бул эми калп эмес. Мен жөн эле айткан жокмун, аны көрсөтүп бере алам да. Анан чагылдыргылачы, чыгаргылачы ким экенин билеличи дегенинчи. Таанышалы эми бүгүн. Жалпы көрүүчүлөргө тааныштыралы. Кел бир өзүң жөнүндө маалымат айтып берчи. Мен Эсен уулу Өмүрбек. Манас районунун Май айылынан, Талас области. 2001-жылкы үйдө 4-1 тууганын 3-чүсү болом. Ар эмес, жер эмес. Чындыгында азыр жапшаш туруп Көкбөрдө сонун бир ийгиликтерди жараттасың. Анын баардыгын астыңкы мүнөттөрдө сүйлөшөлү. Сен айылың боюнча сүйлөшөлү. Балалыгың ушул жерде өттү. Ушул жерде чоңойдум, ушул жерде туулуп өстүм. Мектепти ушул жерде окудуң? Мектепти ушул жерден бүттүм. Кандай окудуң? Бардык көкбөрүчүлөрдүн баягы салтын бузбай Көкбөр менен чоңойдуң да, же мектепти жакшы окудуң? Мектепти жакшы окудум десем окшошпой калды да. Тааныш билиш көрөт, мугалим. Ортончо окудум мектепти. Окууга тапшырган жоксуңбу? Окууга тапшырдым. Физкультурда. Окуйсуңбу азыр? Окуп бүткөм. 2001 бүттүбү? Мен 2000 мен окугам да. 2018 бүтүп, физкультурныйда 4 жыл окуп. Эмне жагын? Военный жагын. Иштеген жоксуңбу? Жок. Эмнеге? Буюрса иштейбиз. Азыр улак менен эле. Улак жакта эле жүрөм көбүнчөсүнчү. Эми бул күндө эмес да, бул жума сайын эмес да. Жылына 3 жолу чоң турнир болот да. Ооба. Андан башка убакта бош, эмне менен алексиңер? Андан башка убакта айылда жумуш, жер, мал чарбачылык. Кыргыз элим эмне себептен курутфондон телефон алыш керек? Эң эле биринчиден себеби бул бизде буюрса 7 областка тең ачылат. Азыркы учурда бизде Ош, Жалалабад, Бишкек, Москвада биздин филиалдарыбыз бар. 2 жыл гарантиясы менен телефон алганыңыздан кийин 2 жылдын ичинде эмне косяк болуп калса, сиз жөн гана телефонду келесиз, келип алмаштырып кетсеңиздер болот. Курутфондо сапаты эң жогору телефондор сатылат. Кыргыз элим биз менен всегда ыңгайлуу жана сапаттуу курутфон, гарантия и качество. Айылда тиги жакта сбордо жүрбөсөк деле бул жакта күнүгө улак тартабыз. Жумасына 7 күн болсо 5 күн улак тартабыз бул жакта. Азыр делеби? Азыр эми бир аз токтоп калды. Жайдын ол күн ысыгына байланыштуу. А так моундай күздөн жазга чейин. Жумасына 5 күн, бир жума болсо, 7 күн болсо биз 5 күн улак тартабыз да. Бир туугандардан барбы улак тарткандар, чапкандар? Бир туугандардан жүргөндөр? Жок, агам чапчы мурун. Белинен бир аз тынам алгандан кийин токтоп калды. Азыр мен элем ийгиледе улак тарткан. Анан мындай жеңилдетип атпайсың го, мен элем депчи. Жалпы көрүүчүлөрдүн баягы баасы менен сен мен элем азырчы мындай чын. Азыркы учурда жаш болсоң дагы Көкбөр спортунда, Көкбөр жаатында сон бир орунду өзүңдүн атыңды бир чыгардың. Булганбасын. Чын эле ийгилик. Кирдеди, үйгө кирдеди. Баягы көрүүчүлөр жазышчы эле. Эмне үйүнө киргизип койду? Үйгө кирсе болбой жатат. Ооба. Ар ким барган жерисин эле баарына кире берсек бүгүн
кетпей калдык шекере. Таластын сыйына рахмат чын эле. Таластын кеңпейилдигине рахмат. Кыргыз элибиздин баягы кеңпейил экенин билебиз да, аны берди да, мына талас бүгүн маектешели. Уруксат берсең. Басканча маектек уланталы. Болду. Кегестен эле мектепте окуп жүргөндөн кийин башта эле кызыгып 7-8 жашынан болсо керек. Биринчи кичи класстан баштап эле кызыкчумун. Оокта мындай улак тартып андай элемес. Атимге атка кызыкчумун да, аябай. Үйдө аттар бар болчу. Атым ийип сабактан келип эле сумкамды ыркытып жиберип эле атым жалаң аттын жанында жүрчүмүн да. Ким шыктандырды? Мындай кимди көрүп, мисалы, футболчуну көрүп туруп, мындай ушундай болсом экен деген сыяктуу өткөн, мисалы, көкбөрүчү, кайсыл көкбөрүчүнү көрүп, мисалы, шыктандырды? Мен андай көкбөрүчү эметкен деле жокмун. Өзүм агам тарчу да. Кичке кезечи. Өзүм агам менен бир 2-3 жаш эле улуу. Агам тартып улакка кетет. Мен ээрчисем үйгө таштап кетет ыйлатып. Болбой эле ээрчип сосед байкелебиз бар. Талант деген. Ошол байкеде тиги байке өзүм байкем таштап кетсе да ал калтырбай алчу да. Басты, Ошолордун артынан жүрүп эле. Анан бир аз чоңойгондон кийин уже барып улак чапканда элдер алып келип таштаган убакыт кайра тек алып барып кызык, ошол кызык болчу да. Абутка чыгып кеткенде, абутка чыгып кеткендерди алып барып кайра. Тиги ошентип жүрүп эле убакча болуп калдым мен. Анан бир моментте жанында эме болот го. Улак тартып жүрүп, мына кызыгуу, аябай кызыгуу болду менде. Өзгөчө болду да кызыгуучу. Тиги кошуна айылыбызда 5 километрдей жерде эме Тайтамдар шол жакта жашашат да. Ошонун аты бар болчу, Тайтамдынчы. Ары кошкон эле мындай аты бар болчу. Эми аябай кызык ушундай болчу. Улак күнү эртең менен окуудан качып кетчүмүн. Качып барып, ошол жакка чейин жөө чуркап барып, Тайтамдын атын ийип келип, анан бияка кечке чейин убакта жүрүп, анан кечинде кайра жеткизбей кайра жөө чуркап келчүмүн да. Ошо 5 километр жерде. 5 километр жерден. Үйдөгүлөр эмне дешили ошол кезде мындай? Үйдөгүлөр жардам берсең боло, оокатты кылсаң боло деген сыяктуу. Андай любой эле улакчынын үйүндө болот го дейм. Андай болду биздикинде деле. Улакка барбайсың. Урушту үйдөгүлөр. Каршы болду башында. Болбой эле качып кетесиң. Качантан баштап мындай моюн сунуп калды? Деп. Көрсөм мындай улакчы турбайбы деген сыяктуу. Мен лигага чаап баштагандан баштап. Жогорку лига? Жогорку лигага чаап баштагандан баштап уже макул боло баштады да, көнүштү. Үйдөн чыксаң бата берип. Көрүп алат экенби сенин оюңдарыңды? Көрсөт эми, мен кулап калсам ыйлашат. Жашырбай эле айтышат. Жашырбай эле айтышат, ооба. Ыйладык деп. Чоң апам чыдабай кетет. Мен баягы Норуста Бишкекте кулап калганда. Башында, финалда башында кулап калбадымбы? Үйдөн туруп алып. Аркы башында кулагандабы? Ошол жактан кулаганда. Үйдөн туруп алып мен кеттим Бишкекке, Бишкекке барам, балама барам деп. Анан мен кайра оюнга чыгып калгандан кийин тынчтанды дейт. Телефон, оюндан кийин телефон алсам, телефон укмуш чалыптыр. Кабатырланды, Ооба. Эне байкуш, апа байкуш. Норустагы оюнду азыр сүйлөшөлү дагы. Андан кийин буюрса таланчымага келели. Норустагы оюн. Мыкты оюнчу аталууга даярдык кошончолук беле же бул күтүлбөгөн жерденби? Же бул команданын бул атайын тактикасы ушул беле, бул өмүрөктү ушундай чыгарабыз деген? Жок, андай деле эмес болчу. Биз баарыбыз эми мыкты оюнчу болобуз деген деле ой жок болчу баарыбызда делечи. Мен өзгөчөлөнүп, мен мисалы үчүн тигинен алып, будан алып же салып кетем деп өзүнчүлүк кылып андай болгон жок бизде. Биз команда боюнча уталы деп бириктик, ынтымакка келип. Баарыбыз байкелер менен тренер бирге ойнойлу, чачырабайлы депчи. Бирок өзүң жогоруда айткандай эле баягы достуктан коркунуч аябай эле болгон экен. Ооба, достуктан аябай эле коркконбуз. Достуктун аттары аябай эле семиз болуп калды окшойт Норусда. Ошондон аттары токтоп калды. Биринчи таймдан кийин бир жеңилдиңер окшойт да, эмне? Же аягына чейин эле ошондой? Аягына чейин ойнодук.
Акыркы минутага чейин ойнодук. Аватар буга чейин чабып жүргөн. Ал Норзакенин травмасына байланыштуу эле мен чабып атам азырчы. Норзаке өзү жакшы болуп буюрса, эмки оюнга чыгып калса өзү кайра эле өзү чабат да. Сен кайсысын эмес? Аттанайбыз барбы? Же алмашалычы деген сыяктымды. Жок, андай барбы аттанайбыз буюрса. Мен Гербте чабып жүрдүм да. 2 жыл чаптым Гербте. Жакшы оюн көрсөттүк. 2 жыл жакшы кап берди. Буюрса мүмкүн деле Гербте чабам деген. Аватарды түшүнүшкө канча убакыт кетти мисалы? Сен ал аттын ошончолук жөндөмдүүлүгүн байкаганга. Же бүт барды кулакчы отурса эле ошондой Жок, көрсөтөбү? андай эмес. Мен былтыр Норустан баштап. Былтыр Норуста им көрдүм. Анда бир аз анчалык келише алчу эмесмин. Былтыр Норуста бир аз оюнда аралаша Норзакеден. Чемпионатта миндим. Чемпионатта Норзакен бут ооруп калып, андан миндим. Быйыл ошон жалаң эле мен чабып калдым да. Норус турниринде почти полный эле оюнда ататын чаптым. Экөөбүз жолугаарыбыз менен бутка эмне болду, бут ооруп атабы деген суроо болду, биринчи эле. Анан бул көрсө кечээки 9-майдагы 9-майда болду. 9-майда бир аз. Ошол түшүнүшпөйлү, эмне болду я 9-майда? Эмнеге бул чемпион болуп турган ынтымак? Норуста көрсөткөн мисалы результат бул жакта андай бир аз жок сыяктуу. Оюн экен да. Чемпион болуш оңой, чемпион кармап туруш кыйын дейт го. Ошон оюн экен, болмот. Тиги жакка болуп туруптур, дос командасы. Мыкты аракет кылыптыр, мыкты даярданышыптыр. Күтүштүү. Жанагы бир канча жолу сени келип ат менен сүздүрүп кактыргандарым бул оюн болуп кетти арасында. Ошондон жаракат алдыңбы бутка? Ооба. Бутун ошол жерден катыраак уруп калды. Ким эле жекме-жекет ошондо? Манас байкем менен чыкканда. Өзүм да бутум таза болдум окшойт ошол жерде. Урган жерге. Ошондо бутум ооруп калды. Жакшы эле буюрса. Жакшы эле болгондо канча бул дарыланыш керекпи? Дарыланыш керек, ооба. Канча убакыт дарыланыш керек? 1 ай лечение алып барып. Мындай нерсени айтты да, Нуржан менен маектешкенде, көрүүчүлөрдүн сөздөрү өмүрбекти өлтүргүлө, өмүрбекти жок кылгыла, өмүрбекти талкалаш керек, өмүрбекти сындырыш керек деген баягы айтылган сөздөрү бул жагымсыз болду деп айтты да. Ошол сөздөрдү угуп аттыңбы мисалы? Угуп аттым, ооба. Эмне экен ал? Көрөрмандар, биздин көрөрман бар ынтымак командасынын, достук командасынын көрөрмандары бар. Бирок аябай эле катуу тиеп атты. Антип салгыла, минип салгыла, өлтүргүлө, төбөлөткүлө дегенчи. Ошол жактан бир аз көңүл калып калды көрөрмандаргачы. Так андай деле эмне болгон жокпуз. Ошо көрөрмандар аднен менен ортодон алып аутка чыгып кетсең да таш менен уруп атты. Баклажкалар менен уруп атты, сөгүп атты. Алардын баарына эле кайрыла берсек дагы туура эмес болуп калат го. Ошончолукка чейин көрөрмандык кылгандар бар экен бе? Таш менен чаап салгандай, Таш менен уруп атышты. Жана каптал жака эмеге барып калганда, аутка барып калганда таш менен урушуп, ошондой болду. Бираз тиген жокпу? Тийди. Каяка тийди? Артка тийди. Жерге тиеп атты. Туата. Көрсө бүт бар эле өмүрбекти колдой бербейт турбайбы, өмүрбекти сүйө бербейт турбайбы? Мен анчалык деле деме боюнча эмес. Кудая, өмүрбек мына ушул. Улакчынын ушунда, ушул жерден да билсе болот да жөнөкөй экенинчи. Баягы өзүн канчалык бийик болсо дагы жерди алып жүргөндөрү жагат да буларынчы. Чын эле жагат да. Булар мыкты спортчу болсо дагы, сонун оюн көрсөтүп атса дагы, элдин сүймөнчүлүгүндө арзып атса дагы, татып атса дагы булар жок биз жөнөкөй элебиз, жок биз жөнөкөй элебиз деп. Мен ушуңардан жазбагам негизичи. Өмүрбекти баягы талантыңды, бул ушул спорттогу жетишкендигиңди, ийгилигиңди, жөндөмдүүлүгүңдү байкап туруп, Норуста бир канча күйөрмандар, мисалы, өмүрбекке $100, өмүрбекке бир кой, өмүрбек үйлөнсө тоюн алып барып берем дегендер бул демек бир нерсе көрсөтүп атканыңда, бир нерсе жаратып атканыңда. Колдон келген аракетти кылып атабыз, ийгилик болуп атат. Канча чогулуп турсуң ошондо? Менин эсебим боюнча $800. Эсептеген жокмун байке, биз ынтымак командасында мындай. Мисалы үчүн мага байке сайлап атса,
Мен жалғыз өзім эле албайм да анычы. Ошондойбу? Мен мисалы үчүн $8 атпайсызбы? $8 мен жалгыз өзүм эле алып албайм да. Команданын ал жайым команда менен ойнап атабыз да. Командага бөлүп беребиз да, полный. 12 бала бөлүп алабыз. Жана чачатасың. Мисалы үчүн мага сайлоо, Майрамбек байкеге сайлоо, Нуржан байкеге сайлоо, же капитанга сайлоо, андай эме жок да. Жок, бул бөлүнүп алчу сумма, бул деген жанагы байге фондунан бөлүнгөн акчаны алар силер бөлүп алсаңар болот да. Ооба. Бул деген өмүрбек эле болуп атат да. Аны биз команданын ынтымагы да бул. Өзү ичара. Ошондой балдардын баары бөлүп алабыз да. Түзө ошол жерден ипподромдон көрүп отурганбыз да. Мисалы үчүн мыкты оюнчу алсам, мыкты оюнчунун жарымын ортого чыштап беребиз да. Канча суммасы мыкты оюнчунун? Мисалы үчүн 50%. Канча акча алсам да 50% ортого. Жарым болуп кетмейби? Жарымын. Эми ал жерде мен эле ойноп аткан жокмун да. Мен өзүм эле менен мыкты оюнчу болуп аткан жокмун. Байкелердин жардамы менен байкелер коргоп атат, байкелер алып берип атат, паз алып барып салып коет атат. Эмнеге өмүрбек жекеме жеке чыкканда Асылбек Өзбеков агайыбыздын баягы сонун айткан сөздөрү бар эле. Өмүрбек 12 жолу айлан, 12 жолу айланда башын айландыр депчи. Эми ал убакта мүмкүн укпай чыгасыңар ал сөздөрүчү. Бирок ошол 12 жолу айландасаңарбы, 10 жолу айландасаңарбы, Нуржан Мелисбек уулу мындай издеген сыяктуу эле боло бересиңер да, мындай ошого өткөзүп бергендей, ошого ашырып бергендей, же бул атайын өзүңөрдүн сүйлөшүүңөрбү, же ошого бергенде мындай бир аз жаның артынып. Эме? Ортодон алганда ошо айланып тиги кол салып турат да, бул жак беттенчи. Кол салып турганда колун үзүп алыш керек да. Айланып, момент карайсың, ким мисалы үчүн именно Нуржан байке эле эмес, Майрамбек байке бар. Дагы пас алган биз защиттер эле пас алып берет да. Кимиз ачык болсо ошого карап чыга бересиң да. Бир момент келет да, айланып жүрсөң, айланып турганда бир момент келет, ошону чыгарып бересиң да сразу. Жөн эле баягы көрүүчүлөрдүн мындай бир сурагым келип турат да, эгерде Ноорузда Өмүрбек канча жолу жекеме жекеде айланганын эсептеп көрүш үчүн Нооруздагы финалды көрсөңөр, мен бир жаңылбасам бир 50дөн көп болуш керек. 50дөн көп жолу айланган болушуңар керек да. Ушунчалык көп айландыңар. Эмнеге өзүңөр эле апарып мындай салгынга? Салбадым. Салып атыңар, бирок көбүнчө мындай ашырып бергенге мындай карай берткенсиңер го? Адиненин атын чарчатып албаш керек. Тактика боюнча нападение ошол үчүн кирип атат. Адиненин алып нападение ашырып, нападение гол салат. Моменттерде ачылып калат казан, жакын казандардын түбүндөчү. Жакын жерлерде ачылып калса өзүм эле саркылап аттым. Мындай болобу? Өзүң аталып, аны өзүң таптап, өзүң үйрөтүп, анан улакка көндүрүп, бул команданык эмес. Жеке өзүңдө. Ооба. Пландап атасыңбы? Барбы же азыркы учурда? Азыркы учурда бар өзүмдө. Болотпу? Болот. Бул азыр 4 жаш. 4 асый. 7 жаш. Бул айыл ичинде, анын командага чаппайм, муну айыл ичинде чабам. Эмне керектери бар? Бул жекеме жекеси бар бунун. Баш аябай ойнок. Райондо чабам. Быйыл айлык өттү. Тушлат менен чемпион болдук десек болот. Айлык бизде айлык мөт район чабабыз да. Айлык мөт Тушлат менен чемпион болдук десек. Бул кайманаты эмне? Кайманаты Эркелеткен. Эркелеткен көк мончакта койму? Байгелер боюнча сүйлөшпөйлүбү? Тиги айыл ичиндеги эле оюндардагы байгелер. Аш тойлор. Айыл ичинде байгелер. Жер улактар деген сыяктуучу. Айыл ичинде байге бизде жер улакта. Барбы? Жер улак бизде көп болбойт да. Ал эмне көбүнчө болобу жер улактар? Жер улакта көбүнчөсүн эле чүй тарапта атат да. Биз көбүнчөсүн эле жандай. Казанга тартасыңар ушулар? Казанга тартабыз. Ички той болсо деле Казанга тартабыз. Ушундай да биздики. Анан бизде жандай эме да кот. Бизде деле жер улакта кот болгондо 5-тен 7-тен кирип чабабыз да биз. Мисалы үчүн бир байке той берсе 100 000 берсе, Кара Бура району менен Манас району, Бакай Ата району полный келет да. Анан экиге эле бөлүп коет. Мисалы үчүн Кара Бурадан нары 1, бери 1 деп коюшту мүмкүн да. Ошону эки жактан чыгып эле 7-7-тен чыгып, тээ алыс апарып таштайт. Ошону алып келип туруп, моундай жерге белгилеп коет. Ошол жерге алып келип таштайбыз да. Мисалы үчүн 100 000 болобу, 200 000 болобу, ошондой кылып туруп.
көбүнчөсү эле биз ошондой тартабыз да биз бул жакта. Тайгаздан тартабыз. Жерлак 3 кээде эле болуп калат. Бир жылда 2 жолу болсо керек. Байгеден эч ким байбайт дейт го. Ооба. Каяктан бул? Мисалы эмне жумуш жасап, мындай киреше болот каяктан? Бир эле көк бөрүбү. Мындан башка убакытта эмне жумуш? Көк бөрүдөн тышкары айылда мал чарбачылык менен алакабыз. Жер айдайбыз. Башка ошол айылда ошондой эле жумуш. Акчасы жакшыбы көк бөрүнүн? Өмүрбектин мисалы гонорары канча? Гонорар болгондо андай деле эч нерсе албайбыз. Будайга шүгүр, бирок өзгө жетип атат. Эч нерсе албасаң каяктан жетет? Байге, уткан байгени алабыз. Уткан байге. Уткан байгени бөлүшөбүз. Ошондой эле. Бул жактан майда улактарда байге үчүн деле барбайсың, өзүңдүн кызыкчылыгың үчүн, өзүңдүн азартың үчүн барып. Күнүнө тапсаң, күнүнө бир 2000 сом, 3000 сом ушундай аласың да. Күнүнө. Бирок ага атты жакшылап даярдаш керек болуш керек эми. Күнүндө чапканга деле ат. Күнүнө бул атты мен өзүмдүн атымды жумасына бир 3 жолу чабам. 3 күн чабам. Мисалы үчүн биринчи күн чапсам, 3-чү күндөн суббота күнү. Состояниясына карайбыз да эми. Башка айылда деле башка аттар бар. Ар кандай. Ошондой болуп калат. Болобу, Өмүрбек могул атымды сен тарбиялап берчи, казанга көндүрүп берчи, тиги улакка көндүрүп берчи дегендер. Ооба, андайлар болот. Анан ошол учурда баягы жакшы сумма сунуштагандар да болобу, мисалы, же бир өзүңдүн бир ставкаң барбы? Мисалы, ушунчага мындай кылып берем, тигиндей кылып берем деген сыяктуу. Жок, андай ставкабыз деле жок. Биз эми үйдө азыр үйгө алып келип, анын багып, чаап, эме деле жок да биздечи. Айтабыз, момундай жерде момундай оюн болот. Ошондой жерге алып барыңыз, ошол жерден чаап көрөйүн. Же кээ бирлер болот, мен ушундай жерде улак бар экен го, ушул жака келбейсиң, мен атын чаап берчи дегендер да болот. Ал жака барып чабабыз. Ар бир спортчунун эле кыялы ушул болуш керек, спорттон бир ийгилик жаратсам экен, өзүмдүн бир мындай талантымды көрсөтсөм экен, татыктуу дегенчи. Анан ошол учурда көрүүчүлөрдүн кайра жакшы сөз угуу. Ай азаматсың дегенсиз. Эми мактоо кимге гана жакпайт дейт го. Баарына эле жагат да. Эми баарына эле кыял болсо керек, мыкты оюнчу болсом, ошо высший лигада мыкты оюнчу болсом, мен Кыргызстан сборный командасына тартсам дегенчи. Менин ошондой кыялдарым бар. Буюрса мен ынтымактан эле чектелип калбай, Кыргызстан сборный командасына тартып, Кыргызстан намусун коргоп, мыкты оюн көрсөтүп буюрса. Эмне комментарийлер шыктандырат да, мисалы, элдин айткан сөздөрүнөн? Комментарийлерден окуйсуң да? Ооба. Эми көбүнчөсү эле негатив болуп атпайбы азырчы. Антип салгыла, Өмүрбекти минтип салгыла. Андай комментарийлерден кээде көңүлүң да түшөт. Арасына жазат. Ушундан жазба. Мыкты оюн көрсөтүп атасың дегендер. 2 жыл ичинде 2 жылдан кийин үйлөнсөң, Өмүрбек. Барбы? Бар. Үйлөнчү киши. Бар. 2 жылдан кийин той болсо, тамадың даярда. Даяр. Буюрса. Сүйлөшүп алдыңбы? Кубаныч байкем менен сүйлөшкөнбүз. Кубаныч Баркалбас уулу, азаматсың иним. Чын эле азаматсың. Ушунча баягы бир канча киши Өмүрбекке $100, Өмүрбекке $200, Өмүрбекке мынча 1000 сом, тигиндей мындай деп атса, Кубаныч Баркалбасовдун гонорары азыркы учурда минималдуу суммасы бул $500. $500 байге коюп тур. Ооба. Жагымдуу болду? Аябай эле жагымдуу болду. Көрүп жүрчү элең, таанып жүрчү элең? Кубаныч байкени таанып жүрчүмүн, ооба. Мурунтан эле. Тойлорун көрүп жүргөм, алып баргандарынчы. Ошон айтканда аябай эле мындай жылуу болду да. Оюн учурунда тем более аябай эле дух көтөрүлдү. Күйөрманын канчалык колдоп турса, ошончолук оюн жүрүп, мындай духун көтөрүлүп, ушундай болот го. Ошол убакта жакшы эле дух болду да.
Куба, азаматсың неме? Молодец, шын эле. Анан Өмүрбектин сүйгөнү, Өмүрбекке жаккан кыз, бул кандай кыз мисалы? Сүрөттөп бериңиз. Кандай кыз жагат дегенчи? Кандай кыз жагат? Кыздар дебейин, эми кандай кыз жагат экен? Кандай кыз болгондо? Кыргыздын кызы. Кыргыздын кызы. Айылдык, кулакка кызык. Улакка кызыккан? Улакка кызыккан болгондо эми мындай улакка түшүнгөн да. Биз эми сборго кетип калабыз. Бир айлап, 2 айлап сборго кетип калабыз, ошону түшүнгөн. Ошону туура кабыл алган. Сон буюрса Өмүрбектин жакшылыгында дагы көп оокат болуш керек, урматтуу көрүүчүбүз. Ошол күнгө жеткизсин. Анан ага чейин дагы мына бир канча оюндар бар да. Ал оюндарда жаракаты жок, аман эсен, өзүңүздүн ден соолугуңарды карап, жакшы оюндарды көрсөтө бергиле. Биз ийгилик каалайбыз, чын эле ийгилик каалайбыз. Көкбөрү чын эле бул көрманы менен кызыктуу. Баягы ар бир көрүүчү билет, ар бир көкбөрүчү дагы билет. Анан көрмандарга айтчу сөз. Көрмандарга баарыбыз эле кыргызбыз, бөлүнбөйлү. Бул бөлүнүп биз Таластан, биз Оштон, же биз Көлдөн, биз Чүйдөн болбойлу, баарыбыз бир кыргызбыз. Көкбөрүн өнүктүрөлү. Жаман нерселерди негатив жазбайлы. Ошол. Көрмандар бар, ошо оюн негизи кызык да. Көкбөрү. Буюрса, мына ошол көрмандардын катарында отуруп алып, ар бир көрүүчүбүз 31 августта эгемендүүлүк күнүнө карата оюнга күбө бололу, баралы. Жогоруда Өмүрбек айтып кеткендей, бөлүнбөй, баарыбыз бир муштумдай биригип, ынтымакка келип, ар бирибиз өзүбүздүн баягы сүйгөн командабыз бар. Ага жан тартабыз сөзсүз түрдө, бирок жаман сөз айтыштын бул жерде эч кандай кажети жок дейм. Азыр эле Өмүрбек айткан жок, буга чейин баягы интернет бактарында дагы жүрөт. Жаман сөз айтпагылачы, жаман сөздүн кереги жок деген дагы баягы көкбөрүчүлөрдүн кайрылуусу дагы чыкканын көрүп калганбыз да. Чын эле жаман сөздүн кереги жок. Ал менен сиздер эч нерсе таппайсыздар, ал менен сиздер көп нерсе жоготушуңуздар гана мүмкүн. Биз бүгүнкү маек үчүн ыраазычылык билдиребиз. Үйүңдө мына ушундай сонун жакшылык болот дагы бизге убакыт бөлгөнүңөргө рахмат. Силерге да келип бергениңизге чоң рахмат. Маектин аягына таанышып кал, менин атым Эмир. Чоң рахмат. Байкадыңар да.